Айыл эли мен эткеч болот эмеспи. Мына ушинтип айылда дыйканчылык кызуу жүрүдө. Ошол сыңарына эле мен айылым көрсөтсү табияттын кооз жаратылышына жайгашкан дагы бир айылга келип отурат. Ал Өзгөн районуна караштуу Саламалик айылы. Бүгүн биз силерге ушул айылдын кооз жерлерин өзгөчө таланттуу инсандарын чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Даяр болсоңуздар, бизден алыстаңыздар. Кызыктын баары алдыда. Айылга киргенде эле элди кызыктырган Саламалик аталышындагы айылдын тарых таржымалын билүү үчүн айыл аксакалына жетип келдим. Ооба, бул Саламалик айылы тууралуу бир аз тарых таржымалынан айтып кетпейсизби? Менин айылым Саламалик. Саламаликтин аталышы жөнүндө айтып берейин. Саламалик 1110 жылы Саламалик болуп аталган. Себеби дегенде Мухаммед пайгамбардын улуу сахабасы Арстан бабага Мухаммед пайгамбар бир дана курма берген. Курманы апарып ошо Ахматка, Кулгожа Ахматка бересиң. Кулгожа Ахматтын аты Ахмат болот да. Ахматка 4 жашында пайгамбардын курмасы ороолонгон. Балдар менен ойноп жүргөн болот да, таанып калып Арстан бабаны. Жүгүрүп барып салам айтат. Ассалому алейкум, ага келдиңизби? Пайгамбардын аманатын бериң мага дейт. Аманатты доолайттар болар. Аманатың мына кагылайын. Оозуңду ач деп оозуна курманы салат. Ошентип курманы кабыл алып Ахмат Олия. Оозум ачтым салды эле, болду замат бир жаным. Эки аламды унуттум деп туруп ырдап ийет дагы. Ошо өкөнүн салам айтышкан жеринен Саламалик деп аталып калган экен. Бала салам айтты, анан көк тонду шайык алейкум ассалам деп жооп кайтарды. Ошондо Саламалик деп аталып Саламаликтин аты ошондон бери 1110 жылдан бери Саламалик болуп аталып жүрөт. Ооба, бул Саламалик айылында Көктоңдуу деген ыйык мазар бар экен. Ошол мазар жөнүндө дагы айтып кетиңчи. Көктоңдуу деген ошо Арстан бабанын кийип жүргөн тону көктөн болгон. Көк тусту мат адам болгон. Шайыктар ошондой көк тусту тон кийип жүргөн да. Ошо шайыктын тонуна карата Көктоңдуу деп аталат. Ошо Көктоңдуу мазары деп Көктоңдуу мазары деп аталган. Ошол Арстан баба аманатты берип болуп мен пайгамбардын аманатынан кутулдум. Мен жанымды сага курмандык кылам. Мен жанымдан алыс кетпей туруп алам деп Ахматка айтат да. Анан кетпей турат. Жанын курмандык кылып ошол жерде Арстан баба каза болот. Каза болгондон анан кийин Арстан бабанын жаназасына Жабрейл периште баш болгон. Михаил Исрапилдер келип турат. Тадиясына, намазына. Имам болуп Жабрейл периште турат. Ошентип анан жайга коюшат. Жанын курмандык кылат да эмеге. Мунун тарыхы ошо. Ошо Көктоңдуунун сөөгүн ошо жайга койгондон кийин Көктоңдуу деп коюшат. Атын Арстан баба дебейт. Ошондон баштап анан Көктоңдуу мазар аталып, мазарга айланып 1110 жылдан бери Көктоңдуу ата мазар болуп келатат. Илгертен ошо Аркан жандын эли бүт ошо Көктоңдууга келип турган. Аркан жандын эли. Ошо баасыздардан өлгөн жеткенде эр жигиттердин сөөгүн аркадан алып келип ушу мүрзөгө коюп турган. 43 жылдагысын билем мен. Эми ошону кийин Көктоңдуу деген Көктоңдуу атадан мүрзө бар.
kavur var. Oşol kavurda Arslan Baba'nın sövgü jatat. Hazırkı kezde göz açıklarda gelip görüp, bu derde sakalı jay kalgan aksakalın sövgü jatat dep aytıp turşat göz açıklar. Arslan Baba'nın sövgü kayırga koyulganın tarıkta yok. Eserde yok. Menin yazganım boyunca anan kiyin usul jarıka çıkıp, el tanıp, anan kök tonduğu gayrıken tak tanıp kalıştı da. Ayılda Kırgız'ın kaysı uğurlar oturup taşkanda? Boğazsızlar, Bölükbay Kaşka, Jerençe, yana başka ulutları. İlgerden şöyle bir tuğam olup yaşasat. Güngey teske, Güngey'de de var, teske'de de. Suğunun arka özü, berk özünde bağsızlar yaşaydı. Bağsızlardan ilgerten şu konuşu, mekeni, şu caz olduğunda. Avanın aytımındağı kök toğundu mazarın kıdırıp çıktım. Bul jerde de kasiyetti bulaka tuş boldum. Bu bulak şu Köktöğünde ta mazarının Köktöğünde ta bulağı dep atalattı. Bu bulaktın kasiyeti şu kıştığının jılığı olat, içken kayabaşan. Jalının muz da kadimki de. Anan bu bulaktın darlık kasiyetleri dağı var. Bu şu gene buna jara basıp ketkenler de ayıkpagan jaralarga şunun ayıktırıp jürgen bolgan günder var da. Elder bu bulakta atayın Özbekistan'ın şu Andijan, Fergana, Kokon şaharlarından beri gelip şu bulağa gelip sığınıp şu bulağın alıp getip çıkan sayız maldan bayağı sayız cağılgan demeyi bunlar gire almaya kalıştı da bu bulağın kasiyetinden nemesi şu kasiyet bir şurada ne gizli kasiyet onun köp yerden beri geçti onun bu bulağdı başka bulaklardan ayırmaçılığı şu gene aittim var cil buğuk işte yine anan giyin içkenge dağı geç kan çizsen dağı İçin göp tübet, hiç nesek olur. Kadim bir de hiç kanda yemez. Çok tazda bulak. Anda içki organizmlerge de faydalı olur. İçki organizmlerge faydalı olur. Hiç nesek olur. Orta bayt. Kança içsen daha hiç nesek olur. Baya içim var bayt. Hiç nesek olur. Tolko susunun bu kadar kandırat duran bulak da bu. Kul Kojo Ахматоулу'ya Kırgızlardın aktıktı tanı bilişine, jana dini diktatikanı kalk arasına taralışına педагогтук да, диалогтук да, акындык да таасирин катуу тигизген. Айрым айтымдарда анын түпкү теги Мухаммед пайгамбардын тууганы болуп кетет. Тагырагы Азирети Алыдан тараган дейлет. Пайгамбар сахабалары менен курма жеп олтуруп, бир курмасын түшүрүп жиберип, ал мындан 400 жылдан кийин келүүчү бир шакиртине берилери аян кылынат. Мухаммед пайгамбар бул дүйнөдөн кетер алдында элди жыйнап, менин аманатымды ким алат да, ишимди ким улантат деген суроо койгон экен. Ошондо ал милдетти 300 жашка келип калган Машайык Арстанбаб атага бериптир. Тарых булактарында Салмени Фарс дейлет. Анын өтө узак жашары дайын экен. Арадан 500 жылдай өткөн соң Арстанбабка 11 жашар бала жолугуп, ата менин аманатымды бериңиз деген экен. Ал аманатты ошончо жыл Арстанбаб ата тилинин астында сактап келген бир дана курма болуп чыгып бере. Бала болсо биз сөз кылып жаткан Ахмат Оулуя деп айтылат. Кул Кожо Ахмат Оулуянын 140 казал насаты хикметин кыргызча которуп китеп кылып чыгарылган. Ал ошол казалдардын биринде мен жазы дарыясынын жээгинде төрөлгөн, менин ата-бабам куш салган деп айтканына өзгөчө басым жасап, акындын кыргыз жеринде мына ушул Салам Алик айылына туулганына ишеним артса болот. Ошо Кул Кожо Ахмат Оулуя ем дегенде ем болгон, сүй дегенде дем болгон. Канча элге баш көз болгон. Ошол Кул Кожо Ахмат Оулуя Ахмет Ясауи деп аталып. Өзгөндөн сопулук илимин негиздеп кеткен. Сопу. Сопу деген жалгыз жараткан Алла Таала бар, андан башка Алла Таала жок деген үмүт менен, тилек менен чыккан сопулар. Ошо сопунун жетекчиси Ахмат Оулуя болгон. Аба, сизге чоң рахмат. Ушул Салам Алик айылын тарых таржымалы аябай узун болсо керек өзү. Кыскача болсо дагы ушу элге сонун маалымат айттыңыз. Мынакей, бул айылдын
Эң эле аксакалы 94 жаштагы Кимсенбай ажы менен маектеш ушул айылдын тарыхын силерге бир аз болсо да чагылдырып берин. Амен болсо сапар алайын айылды көздөй. Аба, мелиң заман болуңуз. Мен айылды кылдырайын. Ак жол силерге кызы. Ишиңерде ийгилик болсун балдарым. Баптыр. Ар бир айылдын көзгө көрүнүктүү оозго алынган устасы болот эмеспи? Эми колунан көрү төгүлгөн дал ушул айылындагы мына ошондой устасы бар. Азыр мен программанын башында шашып ушул уста агага келип олтурам. Мына бул жакта көрүп атасыздар. Канча жылдан бери кургатылган бул жыгачтар өзгөчө талантка ээ. Ушул айылдын көзгө басар устасынын колунан өзгөчө бир буюм болуп даяр болот. Азыр өзүңүздөр деле бул кандай уста болду экен деп таң калсаңыздар керек. Ал бул жакта жумуш кылып атат. Мен жеринен барып таанышып бир маек кылайын. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Казы. Кел. Келим, келим. Жаксыңбы? Жана ЛТР'ден көрүп жүргөн жигитсиңби? Аттын кашкасындай таанып ал жигитсиң, биз таанып алсак. Ушу мен айлым көрсөтсүнбү, ушу сиз чагылдырып келейин деп келбедимби? Жакшы, куш келипсиң. Кандайсыз? Амансызбы? Жакшы, жакшы. Ден соолуктар. Алла кабыл. Жакшы. Жылдыз ага атыңыз. Жылдызбек. Куш келипсиң. Жакшы. Ушу айылда сизди аттын кашкасындай таанымал, көзгө басар кол өнөрчү дегенден сизге келдим. Кыялдангандырсыз мен айылыма бир чыксам деген көрүшүрүп. Кыял болот. Аябай кызыкталып барасыңбы баардыгын мындай элге жеткирип. Рахмат. Кыялданам. Рахмат. Ошо кыялыңыз орундалып атыптыр анда. Жакшы. Азыр ошо комуз чабаттым эле. Кардарым бар эле, өрүктөн жасаптым эле. Сон. Өрүктөн эмне кылып азыр мына үлгүсүн чызып үлгүсүн чызып аттым эле. Мына таза кургаган өрүк ошо. Абдан жакшы. Кол өнөрчүлүктү эми ошо элге тартуулаш керек да, Кудайым берген өнөрдү. Ооба. Жылдызбек ага, алгач бул жакта азыр теле көрүүчүлөр дагы күтүп калды. Бул кандай ага болду экен депчи. Өзүңүз жөнүндө бир аз тааныштырып кетпейсизби? Атым Жылдызбек, фамилиям Шамшиев. Ошо өзүм Өзгөнүн районуна караштуу Салам Алек айыл өкмөтүнүн Кызыл Чарба айылында жашайм. Биздин мына табигат аябай кооз. Өзүң көп болгондурсуң, көргөндүрсүң. Азыр көрүп атабыз. Таза, суулары таза аябай. Таза суудан ичип, таза абада ошо дем алганга байланыштуу менимче Кудайым өнөр берген го деп ойлойм. Ошол өнөрдү элге тартуулап ошо жасап келатам буюмдарды. 25 жылдын жүзү болду уже. 25 жылдан бери комуз чабам. Идиш аяктарды жасайм. Андан жакшы. Азыр эми ошол комуз алек болуп атам. Мына бул 5 жыл кургаган өрүк. 5 жыл. Мен баягы сушилкага же болбосо башка немеге кургатпайм да, анан нукура өзүң кургатып туруп анан тилип жасайм. Бул жыгачтарды сиз өзүңүз бир жактан чогултасызбы же сизге алып келип береби? Муну кардарлар ошо өрүк бар деп айтат мисалы үчүн. Менде өрүк бар, ушундан чаап бер деп. Анан өзүн тапкан материалынан өзүнө чаап берем, андан ашып калган өзүмө калат. Мисалы үчүн бир 3-4 комуз чаа турган кургак материал табылып калат кээ бириненчи. Анан ага бирди чаап берем дагы, анан кийин өзүм калган комузду чаап желдерге тартуулайм. Анан болбосо бир жерден сатып алам дагы. Өрүктү сатып алып өзүм кургатам. 3 жыл, кеми 3 жыл кургаш керек. Жаңы кыркылган өрүкчү. Болбосо жаракат чыгат, кажып кетет, менет кетет да, текке кетет. Анан нукура таза кургаган өрүктөн үн дагы жакшы чыгат. Анан купулга толот да, пайдаланган адам дагы ыраазычылык билгизип, өмүр бою баладан балага кала турган комуз болот да. Жылдызбек ага, бул өрүктөн башка дагы кайсыл жыгачтардан жасайсыз? Өрүктөн башка көп жыгачтан жасалат өзү. Бул негизгиси өрүктөн жасалат, бирок дагы башка жыгачтар жаңгактан, дубтан, буктан, тыттан жасаса болот, алмадан жасаса болот, ак чечектен жасаса болот. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Бул жак уулум. Уулуңуз. Уулум. Чоңуңуз окшойт менимче. Уулдардан чоңу. Булар дагы устада. Булар ошо менин кесибиме аркалап ошо кол өнөрчү болоюн деп, элге кичине тартуулайын деп ушу өнөр үйрөнүп атат. Уулдарыңыз жөнүндө дагы бир айтып бересиз. Ооба. Менчи мына комуздар кызык болуп атат да. Аха. Мына даяр болгон комуздар окшойт менимче. Мыналар даярдалып аткан комуздар.
Азыр ушул турушта канча убакта даяр болот чертилгенге? Бир комузду ушул азыр сомдоп неметип алдым, сомдоп баягын. Бир жуманын ичинде жакшы иштесем бир жуманын ичинде бүтүрсө болот. Бирөөнү. Эми ушунча эмгегиңизди көрүп турам, бир эмгегиңиз менен бир мактанып кетпейсизби? Мейли, жакшы болот. Мына бул дүмүр турат го, бул аябай кызыктуу таржымалычы. Эки кара жыгач түптөрү эки бөлөк өскөн өзүчү. Өскөндө анан кийин мына уштары бири бирине мынандай биригип өсүп кеткен да. Биригип өсүп кеткен. Анан ошону кырыкканда табигаттын баягы бириктирип өстүрүп койгонун карасаң, анан ошону таап мындай изилдеп карасам, мынал жерде ажы дарча турган фигура бар экен, дөө, карышкырдын фигурасы, анан нарагында да фигуралар бар. Мындайча айтканда баягы түүнө чейин фигура чыгарам да, ар кандай фигура. Анан үчүнчү бутту кошуп жасалат. Үчүнчүсү дагы фигуралар, ар кандай фигуралар чыгат. Анан мынал жерде да жыгачтар турбайбы? Мына кадимки эле жаңак. Жаңактан ошо кургатып, аябай кургатып туруп мынаны тилип алганбыз, даярдапчы. Бул дагы 4 жыл курбаган жаңак. Анан мынал жерге мына тегерек чызып койбодукпу? Бул кесе болот. Кымыз ичкен кесе. Кымыз, тамак аш иче турган кесе жасалат да ушундан. Анан мынал жерде килейген өрүктөр жатат го. Буларды ошо кургатып койгонбуз. Канча жыл болду ушул айым? Буга 2,5 жыл болуп калды. Ошо. Сактап кое берет экенсиз. Сактап кое берет. Анан мынал жыгачтар да коюп койгонбуз, булар да жасалат. Мынандан дагы фигура чыгат. Бош убакыт болгондо анан кийин жасап чыгарам, Кудай буюрса. Бул өзү суу сиңип калган эле да, сайдачы. Бул азыр бир аз жеңилирээк болуп калган. Баягы көтөрүп чыкканды ойлосоң, баягы эмеден сайдан. Анан мына ичкериде дагы казек. Мынал жерде дагы тамырларды аябай топтоп койгон. Бул тамырлардын ар биринин өзүнүн эмеси бар, формалары. Баягы булар табылгалар да. Жанагы сайдагы дарактарды суу ташкындайт го. Азыр кирип атат суу как раз. Ошол дарактарды агызып кетип, ошонун тамырларын ушундай кылып калктарын сыйрып таштан ташка тийгизип ушинтип агызып келет да. Анан баягы суунун жээгине чыгып калат ушуларчы. Чыгып калганда анан кыдырып, анан кийин ошол жерден табам. Кээ бирлерин ошол жерде фигурасын көрүп калам. Мындай фигура чыгарса болот. Кээ бирлерин алып келгенден кийин коюп коем, нары басып бери өтүп келе жатканда көзгө урунуп калат. Анан ошону да жасалат да. Мына мисалы үчүн бир немени көргөзөйүнбү? Мына ал дагы ошо сайда агып келген тамыр болчу да. Мына. Мынал чоңбу? Ооба, мына. Мынал чоң. Мынаны атайын. Атайын ошо сайдан көтөрүп чыккан муну жанагы. Жанагы жыгачты көтөрүп келдим дедим го. Ошо сыяктуу болуп. Бул деле суу болуп бир топ оор болуп калса. Оор болчу эле ошондочу. Анан мунун бутактары дагы көп эле да. Наркындуу эле бутактары. Анан мынал жерде карасаң мына таш турат. Таш кыпчылы өскөн да. Таш кыпчылы өскөн ушу даракачы. Анан муну мына оозу деп туруп, мынаны көзү кылып туруп, мына жерге кичине тиш коюп туруп, мына тил коюп койдук. Мындайча айтканда баягы дракондун эмеси көзү бул. Мына тиштери, ооздору ачылып турат го. Анан бул жагы тулкой кеткен мындайынан. Узун болуп тулкой кеткен. Анан бул жерге буту, мына өзүнүн буту. Биягында да бир буту бар мына. Булар жасап. Бул жагында дагы бар. Анан мынал жерде куйругу наркы. Мына куйругунун үстүндөгү мындай жал кептенген эмеси баягы. Кызыктуу немелер чыгат да табигаттан. Анан Казыбек, бул жакта дагы бөлмөм бар. Кир, кире кой. Бунуңуз менчи офистик бөлмө окшойт. Офис сыяктуу. Анан тигүүчү машиналар турат. Анан мынал жерде мына бул кресло турат го, Казыбек. Бул дагы ошо биздин жасаган эмгегибиз. Бул өзүңүз жасаган. Ооба. Бул жалаң талдын чыгынан, талдан жасалган да. Мына алар талдын сөңгөктөрү. Отуруп көр. Массажный. Анан мыналардын баардыгы талдын сөңгөгү. Канча убакта даярдадыңыз? Бул ушу 10 күндө бүткөн. Эгерде мынандай ошо лента тиле турган станок бар да, ушундай станок издеп жүрөм азыр. Эгер станок таап алсам, ушу элге ушундайдын ар кандай формаларын тартуулайм Кудай кааласа. Ошол анан мынал жерде анчамча азыр көп түрлүү немелерим бар. Эмгектерде, ооба. Мына сыйлыктар ошол кол өнөрчүлүктүн аркасында жеткен сыйлыктар, Казыбек. Мынал жерде бир немени эме десем, мынал Абдулла Мусаев билим берүү министри болгон бизде ошол убакта алган эмем. Министрдин колунан алган. Мынал мыкты кол өнөрчү дейт. 2012 жыл экен. Азыркы биздин президентибиздин колунан алган экенсиз да. Ооба. Сооронбай Жээнбеков азыркы президентибиздин колунан алган да. Убагында
Ош облусунун ыйгарымдуу окуу өкүлү болуп турган. Мына анчамча буюмдар. Мына балдарым. Негизги бөлмө өрүшү болушат. Балдарым мына тамырчы кылып атат. Булар келечектеги кулөнөрчүлөр. Кичинелер өрүшөт булар. Мына кичинекей балдарым. Мунан 10-чу класста окуйт, наркынсы 3-чү классты бүттү. Улонду бүттү. Şu men işte atmanda ile gelip alıp bunlar da çukul yapmış şimdi ne mi olur şey? Bence ya küçük olanızın biraz şey var ofşet. Var var var. Anan bu yerde buyum da arttırat mı? Özbek? Onalar... O cıgaç keseler tırtma keseler. Uzakta. Keseler ya. Dayar ki ne? Dayar bunu maylaş gerek. Maylap maydı sinirip su sinmeyi duran alıp çe. Anan kardarga veriş gerek. Şu cakşı sapattı olup çe. Bir çını kaç vakta cesaretli, kaç vakta bütün kaç zaman satılır? Bu kurgak cengaktan cesaret, cengaktan bazı ötekim bat kazıktım. O yüzden satılarızda kanangiyin bu kese 1 saat içinde cesap bitirilir. 1 saat. Abi rok cına satılan bağızdı koşup narko erkine enerjiye ana süvetine enerjisin maydı hesaptagende oşunda 750 somdan çıktı. Birö. Birö. Bir danası. Bir danası. Anan diyeyim bazar emes pe. Düşürdese türüp beräbiz. Anan geybiri razı olup görüp koşumçalap dağı tülöp ketkender bolot. Anda biz razı olup qalabız. Minnetim baladı dep. Oşo. Ошонтип. Айсаңыз, бүгүнкү күндө мынау чет өлкөдөн келген жана атайын каражаттар менен жасалган идишаяктар бар эмеспи? Э? Таштан жасалган дейби? Мына ошодон бунун айырмасы кандай? Айырма чоң, Казык. Ал химикат да, химикат кошулуп жасалат алар. Эми адам ичкенде ден соолукка бир аз болсо зыян тиет да. Ал эми бул биздин ата бабаларыбыз пайдаланып келген идишиякта буларчы. Ден соолукка аябай пайдалуу мына жаңактын идишичи. Мында йод бар составында. Адам боок болуп калат го. Ал боок болбойт мындан ичкен, тамак ичип жүргөн адамчы. Боок болбойт, ички аппаратына таза тамак кетет. Анчамча бактерия болсо жанагы немеде тамак аштачы. Өзүнүн немеси касиети бар, ошону өлтүрөт болчу. Мындайча айтканда тамакты тазалап туруп берет да адамга. Ушунсу. Bir de cangaktan cesa olu başka. Yeme başka bar göp cagaştan cesa lat. Tirek denilir seyir seyolat, kara cagaştan, ak çiçekten. Ben yeng ne gizgi bağlan, arçadan cesa olat. Arçanı kıda cagş olat. Yem bizde arça ayvay ne mego tankız. Anı 40 gün gel ve. 40 gün mümkün emes. Mümkün emes, mümkün emes. Аны неме кылып жанагы мүмкүнчүлүк болсо чыгызбек. Уруксат бериш керек да. Неме кылып жанагы куурап калгандар барго. Куурап калгандарынан мейли алып ошону идиш аяк жасап иштетсеңер болот десе, элге ошол арчадан жасап туруп тартуулбасак кайбай сонун болот эле да. Мындайча айтканда жанагы дасторкондун бетине коюлган идиштер барго. Айнек, фарфор ошолордун ордуна ошо жыгачтан жасатып комплект кылып койду. Демек, табак, тарелка, бүт баарын жыгачтан жасаса болот. Бардыгын, бардыгын. Жанагы конфет, печенье. Бардыгы. Аялдар үчүн салат жасап. Салат, варенье, май куюучу, бардыгын жыгачтан жасаса болот. Бул капкактар чайникке тиешелүү экен. Бул мына бул тизилип турбайбы? Жыгачтан да чайник жасаса болобу? Болот, болот, жыгачтан деле болот чайник. Бирок ага чай эми баягы сууда. Дайым суу турганда баягы жыгач соруп алып туруп жарылып кетеби деген коркунуч болот. Ал эми тамак майлуу болот го. Майлуу тамакта кесе май сиңире берет. Колунан көрү төгүлгөн уста агабыздын дээрлик үй бүлөсүнүн баары бир четтен уста. Уулдары кошо кармашып жардам берсе, апасы, жубайы, кызы жасаган буюмдарын, тагырагы идиш аяктарын сыноодон өткөрүп турушат. Кичинекей бактылуу үй бүлө айылына азда болсо Кыргызстандын кол өнөрчүлүгүнө салым кошуп жатканын көрүп кубанбай кое албайсың. Кесе жасалышы ушундай болот экен. Мына карасаң, мына бул станеска менен ичин ой беребиз. Болгону мына бул станок карма берет жыгачтычы. Анан калганын бүт кол менен кол эмгеги. Мындай болуп жазылат. Мына ичин ой атпайбы азыр уулум? Мына ушул уулум башкы мастерлеп алып калды идиш аяк жасабайынчачы. İdişler, tavaklardı, daha başka göt nerseydiz. Ötkünde bir komplekt şahmat cezadı. Ben bayağı atan
Өнөрүн улагыла деп атамын буларды чын. Ата кесибин аркалап тең э? Аркалап. Менин атам рамалык кашык жыгаш кашыктар жазачу казык. Мага өткөн да атам. Чөмүштөр жазачу. Ошондой устачылык жагы бар эле атам рамалык. Анан ошол өткөн мага кем бала өткөн мен улантып кеттим. Атама тагасынан өткөн. Түзбөбү? Оп, мына да. Мындыз, мындыз өчүрүп коя турун. Өчүрүп коя тур, а? Мына ушул өнөр менен ушул мээнетиңизге, ушул мээнеттин акыбетинен тапкан каражатыңызга деги ырасызбы? Бул өнөрдү ушул кийинки муундарга калтырып кетсе болгудайбы? Мен эми бул өнөрдү аркалап бала чакамды азыр көптүр багып чоңойтуп атам. Ушунун аркасында мээнет кылса болот бул кол өнөрчүлүктүн аркасында. Бул эми биздин ата бабаларыбыз калтырып кеткен бул бизге мурас да. Мурасты биз улантып кетишибиз керек. Эми мунун аркасында кирешени өтө көп деле табам деп ойлобойм. Көп тапканга ан үчүн аябай катуу эмгектениш керек дагычы Чымыркан. Башка жумуштар чыгып калат аркы берки. Бул эми элге ушул керек да, мына буюмтайымчы. Буюмтайым керек. Анан ушуну чыгарып ата бабалардан калган мурас катары мен улантып кетейин деп мына азыр кол өнөрчүлөр аз да Казыбек. Өтө аз санда. Идиш аяк жасаган кол өнөрчүлөр аз. Ошон үчүн бул өнөрдү Кудайым бергенден кийин мен муну таштап кетпешим керек. Мына айыл эли мактангандай болуп жүрө бериңиздер. Өнөрүңүздөрдү кимне ким келип үйрөтүң мага десе жок деп үйрөтө бериңиз. Өзүңүз деле айтып атасыз мурасты калтырыш керек деп. Өнөрдү калтырыш керек деп. Мага уруксат берсеңиздер мен барайын эми. Анан иним, ооба, рахмат ушунча келип менин өнөрүмө ушул элге жайылтып коелу деп ушинтип келгениңерге инилерим чоң рахмат айтам. Анан Кыргызстаныбыз ылайым өнүксүн. Орус уркудан алыс болойлу. Эли журтубуз тынч болсун. Мына кыргыз элибиз биздин ата бабаларыбыз күчтүү калып болгон. Мына азыр дагы эле кыргыз эли эр жүрөк. Эли журтубуздун арасында дайыма ушул жакшылыктарды чыгаргыла. Мен ошону каалайм силерге ден соолук. Сиздер ага мени кетиргиси келбей, кетиргиңелеп да. Мүмкүн болсо, мүмкүнчүлүк болсо шакирт кылып алайын деп. Мынакей. Убакыт болсо келем, убакыт болсо келем. Кел. Үйрөтөсүз. Үйрөтөм, а. Үйрөтөм. Мына үйрөнөм деп турган балдар болсо дагы келгиле, мына ага үйрөтөт. Үйрөтөм. Сөзсүз. Түзбөй да? Мундус. Өнөрүңө байлап өркүнөтөр. Атаң жолун жолдоп э. Эч таштабай. Мен барайын эми бул жактан чыгабыз да э. Ооба. Рахмат. Салам алейк айылы чындыгында кооздукка бөлөнгөн табияттын коюнунда жайгашкан айылдардын бири. Бүгүнкү күндө эс алуучулар, зыяраттап келүүчүлөрдүн аягы үзүлбөйт. Суулары таза, булактарга бай, абасы салкын, эли мейман дос. Айыл артта калбастан өнүгүүнүн жолунда. Кош келипсиң Казыбек. Биздин Салам Алек айыл өкмөтү 1996 жылы 10 майда айыл өкмөт катары түзүлгөн. Салам Алек айыл өкмөтү 7 айылдан турат. Кызыл Чарба, Салам Алек, Ак Терек, Кош Этер, Кызыл Байрак, Арагөл жана 15 жаш айылдарынан. Деңиз деңгээлинен 1320 метр бийиктикте областтын борборунан 90 километр, райондун борборунан 35 километр алыстыкта жайгашкан. Бизде бул өзүбүздүн бюджетибизди карап отурбай жана сырткы ички инвестициялар тартууга аракет кылып атабыз. Мына былтыры Асафа фондусу менен Салам Алек айылына 1,235,000 жаңы ФАП курулбаны пайдаланууга бердик. Жана мына өңгү участкасына Лескоз маалесине 53 кожолукка 1,000,000 сомдук таза суу тартып беришти. Анан бул таза суу маселеси башка айылдарыбызда бүт көйгөйлөр бар. Мына Куда кааласа быйыл Арис бүткүл дүйнөлүк банктын Арис программасы менен Кызыл Байрак айылында мына таза суу проектисин баштоонун алдында турат. Жана ошондой эле Арагөл 15 жаш Салам Алек айылдарына дагы кийинки 2021 жылга планга кирди деп таза суу департаментинен бизге кат келди. Салам Алек айыл өкмөтү 15 жаштан өзгөнгө чейинки жолубуз. Бул жолубуздун көйгөй болгон себеби бул жакта 7 көмүргөн карьер жайгашкан. Ошолор оор жүк ташуучу машиналар көп жолдорду бузулуп атат да. Бирок жол бизде болбойт эмес. Жылына 1 километр, 2 километрден республикалык бюджеттен асфальттар төшөлүп атат.
Анан эми оор жүктү машиналар бираз бузуп коюп атат да. Анан былтыр өздөрү көмүр ташуучулар ассоциация түзүп 2 миллион сомго жамак иштерин, ямычты ремонтторду кылды. Эми ал ямычты ремонт деген 1 жылдык экен, кайра эле талкаланып, дагы деле жолдорубуз жаман акыбалга келип атат. Бүгүнкү күндө жол маселеси. Жол маселеси биз жакта элдин көйгөйү жол маселеси да. Ички жолдор дагы кандай болот? Ички жолдорубуз айыл өкмөттүн бюджетинин эсебинен шагылдар төшөлгөн, шагыл төшөө иштери бүткөн. Быйыл кызыл байракта жаң кайыңды да 280 миң карадык. Ошол жерде гана бир жерибиз калган, ошол жерге шагыл төшөө иштерин жүргүзөбүз. Мына урматтуу көрүштөр, салам алейк айылында мынтип апалар сон демилге башталышкан. Пенсия куранда апалар үйдө бош отурбай тигүүчүлүк менен алек болуп атат. Апа, буну кантип баштадыңыздар да? Биз 2002 жылы Абердин проекти келген да, Новая Зеландиядан. 200 сомдон пул чогултуп, канча аял болсо деле иш баштагыла дедилер. Ошо 200 сомдон пул чогултуп, 8 аял иш баштаганбыз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, бир 3-4 жылдан кийин өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн иштеп аттык эле анан Новая Зеландиядан 21 миң грант берди. Грантка мына столдорду, анан кийин бизге кичине азыраак жол жобосун көрсөттүп, анан мына немени ремонт кылып берди. Апа, бул даяр болгон продукция деп коелу, даяр болгон төшөк, жастыктарды кайда өткөрөсүздөр? Өзгөнгө апарып өткөзөм базарга. Базардан тез эле неме алып кетет, тынбай звонок болот. Анан Бишкектен, Оштон, ошолордон неме берет, заказ берет. Заказды бүтүрүп салып беребиз Баткенден бери тааныштар. Абдан жакшы. Бүгүнкү күндө ушул менен үй бүлө болуп атасыздар. Ооба. Жакшы. Мынабу курак аябай сонун жасалыптыр. Ушуну канчага баалайсыз? Бунун 4 төшөгүн кыздарга сепке беребиз да, 12 жөлөңгүчүн 4200 беребиз бир комплектисин. Анан бирден өзүнчө сатсак, мынаны 100 сатабыз. Анан өзгөнгө апарганда 90 100 оптум өткөзүп беребиз. Арзан болуп калбайбы? Жок, актайт өзүн. Бизге деле неме чыгат, актаган үчүн ошондой кылабыз. Бүгүнкү күндө айылда жаш кыздар үйрөнүп атабы буну? Эми келип үйрөнүп атат, экөө үчөө келди. Мектеп окуу ачылганда мектептен келишет, үйрөнүп атышат жакшы. Анан кийин эми баягы иштесе болот келиндер. Бир эки келинибиз бар, жайлоого кетти. Ишке байланыштуу эми. 3 ай неме болот да жайлоодо жакшы пир уул болот, ошон үчүн жайлоого жиберди. Ооба, азыр эми өзүбүз кыбырап турабыз, өзүбүз иштеп атабыз. Абдан жакшы. Апа, алда кандай пландарды коюп атасыздар? Эми алдыда ушу жаштарды ушу ишке тартып, биздин ордубузда өрнөк алып калса, мына аркада отурган менин келиним, 4-үнчү уулумдун аялы. Ушуну да айтып атам, келип менин ордумду бас, мен карып кетип атам. Дагы жаштар келсе, Куда кааласа, иш калсак, ушу ишкананы да кеңейтсек деген ниет бар. Ооба, кийиз менен иштесек болот. Көлгө чейин барып бүт немелерди үйрөнүп келдик. Кийиз менен кандай жасоо, кандай иштөө. Бар жогу опыт бар, Кудайга шүгүр. Анан анча мынча каралма, кызыл үңкүр ошолорго тренер деген сертификат алгам, окуп 1-2 жыл жүгүрүп жүрүп барып курак боюнча тренинг өтүп келем, акча төлөп берет. Жакшы эле ишим балам. Апа, демек тигүүчүлүктүн баардык түрүн жасай алат экенсиз да? Эми Кудай кааласа, ооба, 14 түрү бар мына курак боюнча, башка кыздардын себеби боюнча үйгө апарып түшүрүп берет, үйдөн бүтүрүп берем. Эми ушул жерде бизде мына 7 айыл бар, Көлдүктөн келет, Кызыл Тоодон келет, даже Мырзакеден эм келгендер болуп атат. Портер менен алып келип таштап коет, анан бүтүрүп 2 келиним эми ушу үйрөп атам кошо. Үйрөтөйүн деп, ооба. Жакшы, сонун апалар, мына урматтуу телеөрүүчүлөр, дагы бир ирет кайрылып кетейин. Мына ушундай айылда айылдагы апалар өздөрү демилге көтөрүп, айылдын кыздарын жумушсуздукту жоюп, жумуш менен камсыз кылалы деп алдыга сонун чоң максаттарды коюп алыптыр. Бале дейбиз апалар, ишиңиздерге ийгилик. Мага уруксат берсеңиздер, мен барайын эми. Рахмат силерге дагы, рахмат, чоң рахмат ушинтип келип тартканыңарга балам. Ишиңер илгери боло берсин.
Ağa, bu yolun boyundan ötkendir, bu mazar bulak degenden susun kandır ötüş ötkendir. Ağa. Bu yönde ayıp etmeyiz mi? Su özü denizden gelinen 1345 metreden çıkar. Öbünce primerine, ministrasına 30 litreden su çıkar. Bu yıl su tartıştığından bir azayı bıraktırır. Suyun özgeçerliği kışın cahin parçası bir de temperatürü tutar. 11-12 gradis. Cahik çildi de gelsen de 11-12 gradis. Kışkı çildi de gelsen de 11-12 gradis. Suyun özgeçerliği hoşundan da. Ana mınak kimyalık kuramının suruk suluğu. Cahide teşerip gördük, kışta teşerip gördük. Kimyalık kuramı turuk su. Başka sularda filtreleyip, tundurup, anan içecek bu kaçan bolsa dayar. Şimdi taza. Ama en bu suga su olganı gelgende, içkeni, betu kolumcu olan gelgendirge düşündür işlerin cürgüsü turaslar o? Biz bu suyu propagandalı var biz yukarı. Hı. Su özün özü propagandalar. Biz tazalığın kadar kararız şehrin. Cahiki mezgilde günde gelip aylanasın, şıpırıp, seyirip, tazalıp. Bir gelgenden giyin, tazalık oluşturur, o zaman kamış kılıklar. Gelgile, içgile, bunlar yok. Yok, anda gelip şehrin. Neyiz aylanasın, taza kırmağın hareket başlar. Yaxşı var. Ama özü kesiriniz hem ne? Benim kesirim muallim, orta sınıf muallimini okuyamıyorum. 3 yılda muallim olup işlenmedi. Sapozga işte kaldı, 24 yıl sapozda işlenmedi. Aldan yaşa var. Sudan ise kulak tutayım ha? Kulak tutayım. İyi şap gelmedin hadi sırtık. Аябай кызык экен. Негизи там кадимдейди. Суу окшош. Балким ага айткандай ичинде көптөгөн элементтер камтылганы аныктыр. Кыргызстан керемет өлкө. Саламалик айылы жаратылышы жана тарыхый жактан алганда адамды өзүнө тарта алган кубулушка ээ десем болот. Айыл 1100-1200 жылдардан бери өз атын сактап келүүдө. Улаш өтүп менин айылым көрсөтүүсү аяктады. Аке, эмне тамаша кылып отурасың? Кеттик. Жаратылышты. Мына, бүгүн мына ушинтип Саламалик айылына болгон сапарыбыз карап отурат. Бул айыл чындыгында табияттын эң кооз жеринде жайгашып калыптыр. Эми таза абасы, булактарын айтпаң, муздак, ичкен сайын ичкиңди келтирет. Эс алуу жайлары тим эле укмуш. А мен болсо сиздер менен коштошом. Баса, эгерде өз айылыңызды мен айылым көрсөтүүнөн көрүңүз келсе, экран алдындагы номерлерге сөзсүз байланышыңыздар. Аман болуңуздар деп калам. Кеттик банда. Айыл эли негизинен ынтымак керек деп бастык. Мен эткеч болот. Эл эмгегин. Алкоптуктар. Аны кетеби. Не, чайнекке булар долома. Кошко бир адам десин. Азарак жүрөйүн чыкты. Кошко бир адам десин.